Саламатсыздарбы, урматтуу Жалбырак ТВ каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүн биз коомчулуктагы акыркы саясий окуялар жана күздөгү ошондой эле жергиликтүү кеңештерге болчу шайлоолор тууралуу өзүнүн пикирин угуу үчүн студиябызга конок чакырганбыз. Студиябыздын коногу Жогорку Кеңештин депутаты Рыскелди Момбеков агай. Саламатсызбы? Саламат. Рыскелди агай, сизге биринчи суроом мындай да. Жергиликтүү кеңештерге шайлоо болот жакында. Үгүт компаниясы старт алды. Шайлоо башталбай жатып эле бир үйгө 1000-2000 кишилерди каттоого алып, ушундай мыйзам бузуучулуктар орун алып кетти да. Азыркы учурда элдин нааразычылыктары күч. Буга реакция болобу? Буга реакция болду, бирок эл каалагандай болгон жок. Шайлоо башталбай жатып, шайлоонун шайтан оюндору башталып кетти. Бул албетте бийликтин шалакылыгы, бийликтин өзүн билемдиги, анан шайлоо баштала электе эле ошол эң негизги шайлоо бул Ош шаардык кеңеш болуп турган шайлоо, анан Чүй областындагы экинчи чоң шаар болгон Токмоктогу шайлоо өтө маанилүү болуп жатат. Ушул жерден партиялар ошо Жогорку кеңештин алдында репетиция кылып, же болбосо өздөрүн биринчи раундтан күч сынашабыз деген нерсе, ириде бийлик мына ушул шайлоолор аркылуу өздөрүн үлгү катары, көзгө каратып көрсөтүш керек эле. Бийлик тескерисинче үлгү боло алган жок, тескерисинче элге күзгө боло алган жок. Бардык мыйзам бузууларга жол берип койду, мындан эл чочуп калды. Эгер жергиликтүү кеңештерге шайлоолор ушундай ыкма менен баштала турган болсо, анда Жогорку кеңешке кандай болот деп, бул бир топ эл аралык уюмдар дагы чочутуп койду. Мындай бийликтин алешимдиги бир үйгө 1000 ашык кишини каттап аткан кишини жоопкерчиликке тартып, анан ошол каттаган кишилердин баарын жокко чыгарса, бул бийликтин реакциясы болмок. Ошолорду жоопкерчилигин карап, ошол катталган адамдардын баардыгын кайта чыгарып салса, анда бийлик чындан эле таза шайлоого камкордук көрүп баштады деген болот. Бирок андай кыла алган жок. Туура айтасыз жана айтпадыңызбы? Күздөгү шайлоо, азыркы шайлоо ушундай өтсө, күздөгү шайлоо. Күздө ушун парламентке шайлоо болот да. Элдин маанайы кандай, дагы деле олигархтар келеби, же болбосо бийликтин батасын алган партиялар келеби, саясатта кандай болуп атат? Менимче жергиликтүү кеңештерге шайлоолорго бүгүн старт берилди. Бүгүн үгүт иштерине старт берилди. Эми үгүт иштер кандай жүрөт? Бирок эл чочуп калды. Чочуп калды. Азыр жергиликтүү кеңештерге шайлоонун жыйынтыгы кандай болот, Жогорку кеңешке болгон элдин көз карашы ошондого жараша болот да. Анткени бийлик бул жерден дагы деле акча менен, каражат менен, каражат ресурсу иштеп, административдик ресурс иштей турган болсо, анда чоң шайлоолор, Жогорку кеңеш шайлоолор деле ошол шайлоолордун уландысы болуп, аягы чоң тополоңдорго алып келерин эл көрүп билип калат. Андыктан бийлик эң ириде биринчи баскычта өзүн көргөзүш керек болчу. Бирок мен ойлоп турам, азыр ушунчалык алабармандык менен баратат, эчтекени карабай жатат. Ошо жергиликтүү кеңештерге болгон шайлоолордо бийликтин жогорку адамдары ошол бир партиянын штабына барып жатканы, бул биз өзүбүздөй каалаганда шайлоону жасайбыз деген эле маанини калтырып атат да. Анан бул Жогорку кеңешке боло турган шайлоолордунго болгон мындайча айтканда баамдуулордун баардыгы азыркы шайлоолордун этегине келип такалат. Негизи 30 жылдан бери эле ушул бийликчил партиялар сөзсүз келет да. Анан бийликтин партиялары азыр айтып атышпайбы, биз бийликтики эмеспиз деп, же ошентип айтпай эле, жашырбай эле шайлоого барса болбойбу? Өткөндө Өмүрбек Чиркешевич ошол шайлоолор алда шайлоолор жөнүндө бир нерсени айтты да, бийликтин партиялары, бийликтин партиясыбыз президенттин партиясы болушу кажет. Президенттин программасын колдогон, ошонун өзүнүн партиясы болуш керек. Алар биз президенттин же болбосо бийликтин партиясы деп атын атап, алагышты атын атаган жакшы дегендей эле, атын атап ачык шайлоого чыкса, бул эртеңки шайлоолорго болгон кепилдикке чоң себеп болот деп айтты да. Бирок бүгүнкү күндө биз билебиз да, кайсы партия бийликтин партиясы экенин, алар канчалык атын жашырбасын, канчалык жолборс тересин жабынбасын, баары бир билинип калат. Анан алар азыртан эле ачыктап койсо болмок, алардын штабында бийликтин өкүлдөрүнүн баардыгы кезек күтүп турса деле, биз бийликтик эмеспиз деп атпайбы. Анан бир нерсе эске түшөт да, илгери Осмонкул, Калык, Алымкул коргоолорчу отуруп филармонияда
İşte şokolat adam koşamatçılık jakpagan, jaksadagı can dünyası batmagan korkol ben bu jerde iştey albay tekem dep tarınıp ayrına ketip kalat. Anan kaysı bir kündördün birinde alım kol, kalık Osman kol oşol tarapka konsert berip barıp kalıptı. Anan barıp kalsa korkol altına çıkıp alıp anan müntük aytıptır da Stalin ıstak edip jatırbız, Stalin'dek akımbız, Stalin'ge jakımbız, ırasında biz dağı Stalin'ge katımbız depçe. Dep al özünün çın айтқан эмес, ыр айтқан, сын айтқан эмес, чын айтқан деп ошо жанагы 3 белгилүү төк макындын бет пардасын сыйрытылганда дегеним ушул өңүттөл алар канчалык биз жакынбыз, биз билбейбиз, биз бирдейбиз деген күндө деле бийликтин партиясы ким экени баары билим калат. Ошон үчүн алар ачыгын айтып келсе бул баягы элдин кыжырданысын келтирбейт эле деген себепте. Эми ушул күздөгү шайлоо тууралуу эле да. Күздө шайлоо болот, бир нече партиялар аттанып атышат. КСДП'nin тагдыры кандай болот? Шайлоого барабы? Тизмени ким жетектеп барат? Азыр коомчулукта айтылып атат, мына кеп сөздөр кетип атат да. КСДП'nin башына сизди лидер кылышат экен деп, Султанбеков деген жаш жигит бар, ошону лидер кылышат экен деп, эми варианттар айтылып атат да. Туйгунал Абдраимовду айтып атышат. Айрымдар болсо Атамбаевдин ошол уулу Сейит Атамбаевди лидер кылышат экен деп. Эми бул сөздөрдүн деле канчалык бир деңгээлде чындыгы бар, чындыгы бар. Азыр сүйлөшүүлөр болуп атат, бирок бир нерсени ачыктай алам. Бул социал-демократтар саясий партиясы, бул Кыргызстан социал-демократтар партиясынын мураскер партиясы. Ошонун ичиндеги партия, же болбосо бул партияны түптөлгөнү, бул партиянын баягы запасын аэродром деп коет, же болбосо бул резервте турган партия экени бул белгилүү болчу. Азыр эми Кыргызстан социал-демократтар партиясы шайлоого барар барбас арсар болуп турат. Анткени иши сотто билесиздер экиге бөлүнүп калган. Анан эки партия тең бара албай калышы кажет болуп тургандыктан биз ушул жаңы партия менен жаңы адамдар менен барабыз деген ойлор, тилектер бар. Эми азыр баардык уюштуруу иштери жүрүп атат. Ал эми жакын арада биздин ушул партиянын Кыргызстан социал-демократтар саясий партиясында негизги өзөгүн түзгөндөр, өзөгүн түзгөндөр ошол партияга тарыхынан бери келаткандар, ардагерлери, анан кийин бул партиянын патриоттору ушулардын баардыгы ушул партияга жапырт көчүп, анан жаңы шайлоого ушул урам менен барабыз деген тилек болуп жатат. Эми уюштуруу иштер жакында болот, анан партияны ким жетектейт, тизмени ким түзөт, башында ким болот, булардын баардыгы ошол жетекчиликтин шайлануусуна нерсе болот. Эми ким партиянын башына келери белгисиз, албетте. Эми буну саясий кеңеш бар, Кыргызстан социал-демократтар партиясы саясий кеңеш бар, ошол саясий кеңеш биргелешип чечебиз. Ким аны жетектеш керек, ким штабты башкарыш керек, ким тизмени башкарыш керек, ким үгүт иштерин башкарыш керек, ким дагы региондорду алып барыш керек. Эми аларды баары жакын арада ачыкка чыгат. Түшүнүктүү. Коомчулуктагы дагы негизги актуалдуу темалардын бири ушул коронавирус болуп атат да. Ушуга байланыштуу, коронавируска байланыштуу өкмөт эл көп чогулчу иш чаралардын баарын чектөө киргизди. Кечээ спикер Дастан Жумабеков жогорку кеңешке сырттан кирүүчү адамдарга да чектөө киргизди. Айрым депутаттар кечээ күнкү жыйында айтып чыгышты, мектептерди бир айга жаба турбайлыбы деген сыяктуучу. Ушул чаралардын баары коронавирустун алдын алабы? Туура, коронавирустун алдын алсаң арзан болот, артын алсаң арман болот. Бул өтө мындай коркунучтуу оору экенин дүйнө жүзү бүтүндөй дүңүнөн күрөшүп атат. Анан биз алыс нерседен сыртта калган устар эмес, бирок биздери албай алдына жараша дегендей өкмөт өзүнүн алдына жараша күрөштөрдү жүргүзүп атат. Ушул бирок ала бармандык, аша чапкандык нерселерди эле байкап атат да. Кээде чек араларды кечирээк жаап атабыз, кээде башка мамлекеттерден үлгү алып атабыз. Андай болбош керек. Бул деген биз Кытай мамлекетине жакынбыз, кошунабыз. Оору ошол жактан чыкты. Анан бизде бул штабты жетектеген адам эч нерсени карабай туруп эле биринчи мамлекеттин коопсуздугун, кызыкчылыгын карап туруп маданий, саясий, диний иш чаралардын баардыгын бөгөт коюш кажет болчу. Бирок мен карап турам да, карап турам, андай иштер болбой, булар баягы жоопкерчиликти ала албай атат да. Бирде туруп буну жабабыз десе, жок, биз аны жапканга негиз жок деп анан эми жогорку кеңештин
кечеге токтому чын айтканда мага жаккан жок. Анан ошо жогорку кеңешке келген адамдарга чектөө салган, чектөө кылган өзү бул туура эмес болуп калат да. Бир топ адамдар мен социалдык барактар аркылуу жазып чыгышты эми жок дегенде сиз ачык өңүңүздү айтып койбойсузбу эми? Силер эмне коркуп атасыңар? Силер ушу Кудайдан коркпой, коронавирустан коркуп калдыңарбы? Силер ушу элден коркпой, ошо желден коркуп калдыңарбы? Эмне эле өзүңөрдү өзүңөр коргоп атасыңар? Эмне эле өзүңөрдүн өзүңөр иммунитетиңерди көтөрө албай атасыңар? Дегенде кылып шылдыңдаган сөздөрдү айтышты да. Чын айтканда айтып атат да эми алар деле билет да. Бишкектеги тойканалардын 90% ошол чоңдордуку. Анчалык эле кыйын экенсиңер, тойлорду токтотпойсуңарбы? А силер мына каржылык жагына караганда тойлорду токтотпой анан мектептерди жабып койгонго туура болот, анан кийин саясий маданий иш чараларды токтотуп койгонго болот деп жана эмне үчүн тойканаларды, ресторандарды, базарларды чоң чоң элдер топтолгон жерлерди айтпай атасыңар дегенде болот да. Ошол өлөңдөрдү алып караганда жогорку кеңештин кечеги кабыл алган токтому бул мындай жосунсуз жорук бойдон калып калат да. Эгерде мамлекет тарабынан, өкмөт тарабынан атайын уюштурулуш мындай токтом чыгыш керек болчу, 100 кишиден катышкан мындай маданий, диний, саясий иш чаралардын баардыгы токтотулсун деп, аны жергиликтүү бийлик өкүлдөрү менен ички иштер министрлиги көзөмөлдөсүн деп. Андай болгон жок да, булар ооз эки айтышып атпайбы? Ушундай кылтыр бир өкмөт токтом чыгарып койсо, ошол өкмөттүн токтомунун негизинде штаб да бул эми бул ага баардык нерсе башка. Анан ошол жогорку кеңеш дагы өзүнүн эмеси болот. Анан кандай болуп калат? Маселен калкты тейлөө борборлору бар, сон деп коет. Азыр ушунчалык ал жерде эл батпай жана паспорт алып Казакстан ID карта атмен кылып койбоду. Ошондон эл деген сыртка чейин чыгып турат. Ар жерде 200 миң эмес, ар жерде 1000ге жакын киши турат. Аларды кантип токтотосуңар? Ардын зычуу чыгып кетет да. Айылдан көпкөрлөрдү ойношуп атат. Чоң тойлор болуп атат. Массалык адамдар бар, чогулган жерлер болуп атат. Аларды кантип токтотосуң? Анан кийин жаназа кантип турба деп айтасың, жамандык болуп калса. Куран окуткан жерге сен кантип Куран окутпай атасыңар деп. Мындай айтканда мындай бул штабта диний уюмдун өкүлдөрү дагы, спорттук мекеменин өкүлдөрү дагы болуш керек да. Анан жакын арада Кыргызстанда эмне эле өткөрүлөт, кайсы жерде коопсуздук бар, ошолордун баарын аныктап чыгып туруп, анан ошонун баарына токтотуш керек болчу да. Анан бизде жок, биринчи өзүбүздү коргоно алайык. Жогорку кеңешке киргенде чектелсин, сырттан бизге кирбестигенде эл туура эмес кабыл алып калды да. Жогорку кеңештин депутаттары ушунчалык коркуп атат коронавирустан деген бүтүм келип калды, ушул туура эмес болуп калды. Профсоюздар уюмундагы ызычуу боюнча дагы сурагым келип атат да. Бул жерде бул профсоюздар уюмунда такай ызычуудан башы чыкпай койду да булардынчы. Анан кечээ күн дагы ызычуу чыкты. Төрага менен совет директоровдун айрым мүчөлөрүнүн ортосундагы тиреш да, муну кантип чекип койсо болот бул маселеге? Бул эми мындай болуп калды да, бул бийликтин боштугу эмес, бул бийликтин жоштугу. Мындан мурун азыр убактылуу депутаттык комиссия ишмердигин алып баратат профсоюздардын чатагы боюнча. Бул чоң комиссия, ошо Кожобек Жайчыбековдор ошол жакта жүрөт, бир топ депутаттар. Анан ага чейин ведомстволук комиссия түзүлгөн. Ар жерде мен да бармын. Мен ошол комиссиянын алкагында бир топ нерселерди көргөм. Бул жердеги азыркы бүгүндөгү күндө болуп аткан профсоюздар эмелер, бул жана орустар айтканда отвлекающий маневр, адаштыруу максатында гана уюштурулуп атат. Анткени жакында буларда сентябрда булардын профсоюздардын шайлоосу болот. Ошол шайлоого чейин жана Асанаковду астрант эткенге аракет кылышып атат да. Анан ал соттошуп кайта дагы бир неме кылгенче биз убакыт утуп алабыз депчи. Экинчи дагы бир маселе, бул профсоюздар жөнүндө мыйзам эки окуудан кабыл алынып үчүнчү окууда токтоп турат. Эгер ошол үчүнчү окууда мыйзам кабыл алына турган болсо, ар жерде чек коюлган. 65 жаштан кийинки адамдар профсоюздук немелерге жетекчилик кыла албайт. Азыркы күндөгү жана Совет Федерациядагылардын баардыгы ал курактан өтүп кеткендер. Алар демек өздөрүнүн кызматтык креслорун сактап калыш үчүн эле аябай жандалбасташып атат да. Дагы бир нерселер бар, ал жерде эбегейсиз чоң коррупция бар. Маселен, баардыгы эле кыргызстандыктар билет болуш керек, илгерки мынагу советский менен ылдый баратканда чоң Турбазар деген базар бар эмеспи? Ошол 5 гектар жерди аябаганда чоң акчага пулдап жиберишкен. Ал азыр ошол соттошуулар менен ошол жер турат. Анын артында дагы чоң коррупция болгон. Андан башка спорт дворецинин жанында
Tetteki Kulatop köçesinde dağı profsayızka tiyeşeli yer uçastaklarına çoğun tamdar salım kalgan, Alcayda da korrupsa var, Gvazdika degen pionir lager var bolçu. Аны дагы кайсы бир чоң алып турган билесиң да азыр ал жерде эмне фарел болуп атканын, тойкана болуп кеткенин, аны дагы алмашып алган, анда дагы чоң коррупция бар дегеле профсоюзда калган мүлктөрдүн бардыгын каалагандай сатышкан, каалагандай чачышкан, анан аны сас келгенсип мейманканаларга чейин менчиктеп кетишкен. Мисалы, баягы саякат билип ошол немени мурда профсоюздун төрагасы 49 жыл кардында калса Мунагы Бишкектин чоң ортосунда достук мейманканасын тойканасы менен кошуп, конференция менен кошуп, жарымысын дагы менчиктештирип алган. Ал жерге акционерлик коом түзүп алган. Ошо мунуку Бакиевдин жакындары алып алган. Анан аяка алган аскер келсип, дагы ат коюп алган. Достук мейманканасы деген аты бар болсо дагы Абакиров атындагы мейманкана деген ушундай ат коюлган нерсе да. Мындайча айтканда ар деги чарбалык мыйзам бузуучулуктар толтура. Ал жакты жакшылап бириктирип чыга турган болсо эми укук коргоо органдары эмне эле отурушат билбейм. Анан жогорку кеңеш деле үчүнчү окууда мыйзамды кабыл алып кетип ушуга чекит коюп койсо болот болчу да. Булар ортосун созуп коюшту, а тигилер ошонун убакытты пайдаланышып атат да. Бул бийликтин өзүнүн кемчилиги. Аны ордуна коюш керек болчу. Асанаковду ала турган болсо аны алыш керек да, башка адамды алып келиш керек дагы. Мына жаңы мыйзам, мына жаңы адам ушу менен иштейсиңер деп туруп чекит коюш керек. Узатуулар басылат ошондой. Быйыл апрель окуясына туура 10 жыл толот да. Апрель окуясынын катышуучуларынын бирисиз. 10 жылдыкка карата кандай иш чаралар өтөт, даярдыктар кандай болуп атат? Чын айтайынбы, ушул 10 жылдык жөнүндө мамлекеттик деңгээлде өткөрөбүз. 10 жылдык деген бул мааракелик юбилей деп анан мамлекеттик комиссия түзүлгөндө ошол комиссиянын курамында ошол апрель окуясын баштап тургандардын бири да жок. Ооба. Бири да жок. Тескерисинче ошол жылдары апрель окуясына каршы болгон адамдар ошол мамлекеттик комиссияга кирип алгандан кийин мен чын айтканда буга маани деле берген жокмун. Мен ошондон деле айтып чыккам. Бул кандай болуп калат? Жок дегенде ошол кездеги убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү кирбесе, Бириккен элдик кыймыл деген бар болчу, апрель окуясынын башында турган. Ошолордун бири дагы жок болсо, анда бул кимдердин майрамы? Кимдер өткөрөт? Анан кандай деңгээлде өткөрөт? Эми мен ойлоп турам, бул азыр Нооруз майрамын коронавируска шылтап жанагы өткөрбөйбүз деп атпайбы? Апрель окуясында ошол негизде өткөрбөй коюшу толук мүмкүн, бирок андай болгон күндө деле арбактар бар да. Кантип Куран окуй болсун? Алардын аруу тилектери канча аткарбай болсун? Анан бирок кандай болгон күндө деле бул маарека өтөт. Өтөт, белгилүү болот, анткени бул мамлекеттик чоң масштабтагы мааракадан мен өзүм кандайдыр бир деңгээлде иш чара өткөрөм деп аракеттенген жокмун. Мен негизги эле капа болуп турганым ошол 7 апрель кайдан башталган? Бул форум ишканасынан башталган. Мына ошол форум ишканасы бүгүнкү күндө камакта жатат. Эми аны ошол кездеги Атамбаевдин камакта жатат да, эми аны кабинетин камак кылып койсун. Анан эми килейген ошо партиянын штабын, же болбосо ошол апрель революция башталган, же болбосо ошол алып келген ошол жерде Бириккен элдик кыймыл деген отурган ошол здание, имарат камакта жаткандан кийин мен оюм деле, жан дүйнөм деле камакта жаткандай болуп атат да. Кантип биз ошол жерге барып азыр уруксат сурайбыз? Кантип ошол жерде иш чара уюштурабыз? Анткени ичине кире албаса, анан эми бул майрам деле камакта жаткандай болуп атпайбы? Анан ошого мен жан дүйнөмдө камалып жатат да. Ошо мен ушул силерди студияга саналуу суранып кете турам да, урматтуу президент Сооронбай Шарыповдон. Кандай болгон күндө дагы апрель окуясынын 10 жылдыгынын алкагында форум ишканасы имараты камактан чыгарылыш керек. Ал жерде адамдарды деле барып келе турган, эми анын камакка алган канчалык негиз бар? Жөн эле имаратты камап, мен камакта тура берсин, сатылбасын, сатпасын, эч кандай иштер жүргүзбөсүн, бирок иштерге мүмкүнчүлүк берсин да. Башка мисалы бирөөлөрдүн мүлкүн камакка алып коет дагы, сатканга эле бөгөт коюп коет, бирок ал иштей берет. Эми ошондой мүмкүнчүлүк түзүп бериш керек да. Анан экинчиден, азыр бүгүнкү күндө саясий кырдаал ушунчалык курчбойдон турат да. Анан көпчүлүгү жашырып атпайбы, эми бөлүнүп калбадыкпы? Чынчын айтканда бөлүнүп калганы бөлүнүп да турат, көрүнүп да турат да. Азыр
бийликтик адамдарга да кыйын, бийликте сырттагы адамдарга да кыйын. Бийликти ке каршы сүйлөп Наполеон болушуң керек же бийликке жакшы сүйлөп Хамелеон болушуң керек. Башка багыт калган жок Кыргызстанда. Тандай турган багыт жок. Бизде жогорку кеңештер ушундай болуп калды. Мурда макул каршы калыс деген болчу да. Азыр калыс, арсар деген пикир жок. Сен же макул бол же каршы бол. Же жакшы бол каршы бол. Ошондой болуп калды да. Эч кандай адамдар мисалы бүгүнкү күндө саясий кырдалышууга келип калды. Эки гана саясатта багытты калтырды. Же Наполеон болушуң керек, же Хамелеон болушуң керек. Элдин сөзүн сүйлөсөң, бийликтен бирди көрөсүң, бийликтин сөзүн сүйлөсөң, элдин каргышына каласың. Башка жол жок. Кырдаал ушу чыдашыбыз керек. Рыскелди мырза, мына өкмөттүн отчёту жогорку кеңешке кирди. Бир топ депутаттар өкмөттү отставкага кетирүү дымагы байкалып калды да. Өкмөттү кетирүүгө негиз барбы? Өкмөттү кетирүүгө негиз бар эмес, өкмөттү кетиргенге негиз толтура. Өкмөттү былтыркы жылы эле КТМ Байылдын тегерегинде суучу менен кетиш керек болчу. Ал боюнча убактылуу комиссия түзүлүп, анан убактылуу комиссия өкмөттүн жоопкерчилиги каралыш керек деген маселени бүгүнкү күнгө чейин турат. Анан ал жоопкерчилик каралган жок. Өкмөттүн жоопкерчилиги жогорку кеңеш гана карайт. Мындайча айтканда бир жолу кечирсе болот, экинчи жолу кетирсе болот дейт да. Биз бир жолу кечирдик, анан эми кетириш керек. Дегеним, неге кетириш керек? Анткени өкмөттүн баркы кетти, өкмөттүн кадыры кетти, өкмөттүн эл алдындагы ишеними нольго жетти. Же болбосо эң төмөнкү деңгээлге жетти. Бул эмне негизинде мен мындай пикиримди айтып жатам. Биринчиден кыргыз өкмөтү жанагы Өмүрбек Чиркеш айтып атпайбы, бийлик көчөгө өтүп кетти деп анын чындыгы мындай да. Кызылкөлдө уран кенин иштетүү боюнча өкмөт өзүнүн саясатын кармай албай калды. Эл көтөрүлүшкө чыгып, мындайча айтканда көтөрүлүп чыгып, өкмөттү чөгөлөтүп, кечинде жаптырып салды. Мыйзам аркылуу жаап, бекемдеп бетондоп салды. Мындайча айтканда өкмөт өзү алып келген инвесторду өзү кеткиргенге мажбур болду. Инвесторду кетиргени менен ишеними да кетти. Экинчи Солто Сары маселеси. Солто Сары маселеде дагы бир инвесторду эл кубанып чыкты. Бийлик макул болду. Бул инвестициялык климат өлдү. Үчүнчүсү Алтпашы логистикалык форум болду. Бул чын айтканда өкмөт башчынын бирден бир негизги кемчилиги кечиргис күнөсү. Ал киши өзү барып капсула салды, бир ай өтпөй туруп топурак салды. Жаназасын окуп салды дегенде кетти да. Бул кандай? Эки президент Кыргыз Республикасы президенти Сооронбай Шарипович менен Кытай президенти Си Цзиньпиндин мамлекеттер арасындагы жолугушуусунда меморандумду жокко чыгарды. Анан биринчи капсула салгандан мурун курак салыш керек болчу да ал өкмөт башчы. Ал жерде жергиликтүү эл макулбу, макул эмеспи? Ал элдин кыжырына тийип минти айтпадыбы? Ар кандай бир социалдык тармактардагы 20-30 эле адам бузукулук кылып атат. А эл макул деди. Премьер министр айтканга 2 базар жетпей туруп 4000 киши чыкты дагы 4 саатта жаптырып салды. Бул өкмөт башчы өз элинен кабары жок дегенди билдирет. Өкмөт башчынын жергиликтүү бийлик менен таптакыр мамилеси жок деген. Анан элдин кычын ким келтирди? Өкмөттүн өкүлдөрү келтирди. Атбашы акими мына кече кетти. Ал айтып атат 300-400 киши чыкты дейт. Губернатор айтат 700-800 киши дейт. Мен алдап эмне кыласыңар эй? Биз көрүп атпайбы, онлайндан тартып атат. Азыр техниканын заманында 3000-4000 киши атбашта кылкылдап турса, 300-400 киши деп илгери Бакиевдин ондушундай болчу да. Эми калп айтпай эле койсо болот болчу да. Эл калкылдап турат, 300-400 киши чыктат ичи. Эң негизгиси өкмөт башчынын отставкага кете турган нерсеси бүгүнкү күндө 2 жылдын ичинде эч кандай инвестициялык климат сурулган жок, экономикалык секирик жасалган жок, анан элден ишеними кетти. Элдин өкмөткө болгон ишеними нөлгө жетти. Менимче президенттин деле өкмөткө болгон ишеними кетти болуш керек. Мындайда каралып калышы мүмкүн. Анан мен сезип турам да, бир нерсе бар. Бул эгер 4 апрелге чейин биз өкмөттү кетирсек кетире алдык, кетире албасак анда мына жакта мыйзам тоскоол жазып коет. Шайлоого 6 ай калганда Кыргыз Республикасынын өкмөт отставкага кетпейт деген жобо бар. Анан азыр эрте киргизгенине караганда мартта кыргызган алдында бир мандем бар, анын ордуна премьер министр болобуз деген тандем бар болуш керек деген ой келип атат да эрте киргизип калды. Анан ошону
Бирок кандай болгон күндө деле мен өкмөттөн отставкасын талап кылам. Жеке өзүм өзүмдүн сөзүмдө айтам, бул өкмөт ишенимден кетти. Эң негизгиси элдин ишеним болчу. Ошол ишеним жок болгондон кийин өкмөттүн иши жок деген сөз. Андыктан бул Абылгазиев канчалык көбүрөк отурса, кыргыз элине ошончолук кыйын болот. Он самая слабая зона. Бирок биздин өкмөт башчыга эбегес тең мүмкүнчүлүк берди. Парламент 2 жыл колдоп берди, президентибиз 2 жыл колдоп берди, бюджетин бекитип бердик. 10 жыл мисалы апрель ортосунан кийин бул канчанчы 10-чу премьер-министр болуш керек. Бирок эң көп убакыт ушуга берди. Мына Атамбаев өкмөтү, Бабаров өкмөтү, Жантөрөнүн өкмөтү, Жомарттын өкмөтү, Сарыевдин өкмөтү, Сапардын өкмөтү, анан Сооронбай Шарыповдун өкмөтү. Мына бул башта 9-чу өкмөт экен да. 10-чу жылда 9-чу өкмөт экен да. Бирок бири дагы мынчалык мөөнөтүп отурган эмес. Бул эң көп мөөнөтүп отурду, бирок эң аз иш кылды. Урматтуу Рыскелди мырза, биздин студиябызга келип өзүңүздүн жакшы ойлоруңузду айтып, бөлүшүп кеткениңиз үчүн сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Чоң рахмат силерге. Урматтуу көрүүчүлөр, ушуну менен көрсөтүүбүз соңуна чыкты.